Салам, достор! Кайрадан сиздер менен Бай Билим Медиа каналы, биздин орус тилибиздин 20-сабагы. 20-сабагыбыз биздин «Орус тили практикалык курсу» аттуу китептин 191-бетинен болмокчу. Биз сиздер менен 20-сабагыбызда өтпөс этиштердин учур чагынын түшүндүрүп бермекчибиз. Өтпөс этиштердин учур чагы. Мисалы үчүн, изменять деген сөздү алып көрө турган болсок, изменять, ять мүчөсү менен аяктаган болсо, эгерде ять суффикси менен аяктаган болсо, орус тилинде биз аны жасоо үчүн, учур чагын жасоо үчүн, мисалы үчүн, я дегенде ю мүчөсүн коебуз: я ю, ты ешь, он, она, оно ет, мы ем, вы ете, они ют деген мүчөнү коебуз, они ют. Мисалы үчүн, я изменяю, я изменяю, ты изменяешь, мен өзгөртүп жатам, ты изменяешь, сен өзгөртүп жатасың, он изменяет, ал өзгөртүп жатат, вы изменяете, силер өзгөртүп жатасыңар, мы изменяем, биз өзгөртүп жатабыз, вы изменяете, силер өзгөртүп жатасыңар, они изменяют, алар өзгөртүп жатышат болот. Они изменяют көптүгүндө. Эми ушуну эле кайра этегине эгерде ся кошо турган болсок, мисалы үчүн, изменять, изменяться, изменять, изменяться. Я изменять десек, өзгөртүү, бирөөнү өзгөртүү, бир нерсени өзгөртүү, мурдакы сабагыбызда айтканбыз. Ал эми изменяться дей турган болсок, өзү өзгөрүү, өзү өзгөрүү болот. Мисалы үчүн, я изменяю десек, мен өзгөртүп жатам, я изменяюсь, мен өзгөрүп жатам. Я изменяю, мен өзгөртүп жатам, я изменяюсь, мен өзгөрүп жатам, өзүм өзгөрүп жатам, изменяюсь. Көңүл бурсаңыздар, бир эле тамгадан айырма кылат. Изменяю, өзгөртүп жатам, изменяюсь, өзгөрүп жатам, өзүм өзгөрүп жатам. Андан кийин, мисалы үчүн, ты изменяешь, сен өзгөртүп жатасың, ты изменяешься, сен өзгөрүп жатасың, он, она, оно изменяет, ал өзгөртүп жатат, он, она, оно изменяется, ал өзгөрүп жатат. Ся ны кошсок, демек, өзгөрүп жатат болот. Мы изменяем, биз өзгөртүп жатабыз, мы изменяемся, биз өзгөрүп жатабыз, өзүбүз өзгөрүп жатабыз, вы изменяете, силер өзгөртүп жатасыңар, вы изменяетесь, силер өзгөрүп жатасыңар, өзүңөр өзгөрүп жатасыңар, они изменяют, алар өзгөртүп жатышат, бир нерсени өзгөртүп жатышат, а они изменяются, алар өздөрү өзгөрүп жатышат болот. Они изменяются, алар өздөрү өзгөрүп жатышат. Андан кийин, мисалы үчүн, собирать дегенди алсак, собирать десек, жыйноо, бир нерсени жыйноо. Ал эми собираться дей турган болсок, жыйналуу болот да, жыйналуу болот. Мисалы үчүн, я собираю, мен жыйнап жатам, я собираюсь, мен жыйналып жатам, мен камданып жатам. Бир жака барайын деп жыйналып аткан болсоңуз, камданып аткан болсоңуз, собираюсь. Я собираю, бир нерсени жыйнап атам, собираюсь, жыйналып жатам. Ты собираешь, сен жыйнап жатасың, ты собираешься, сен жыйналып жатасың, он собирает, ал жыйнап жатат, он собирается, ал жыйналып жатат. Мы собираем, биз жыйнап жатабыз, мы собираемся, биз жыйналып жатабыз, вы собираете, силер жыйнап жатасыңар, вы собираетесь, с койсок, силер жыйналып жатасыңар, они собираются, алар жыйналып жатышат, они собирают, алар жыйнап жатышат, они собираются, алар жыйналып жатышат. Они собираются, алар жыйналып жатышат. Андан кийин, мисалы үчүн, показывать деген сөздү алып көрөбүз. Показывать дей турган болсок, көрсөтүү, бир нерсени көрсөтүү. Мисалы үчүн, муну, китепти көрсөтүү. Показывать. Ал эми показываться дей турган болсок, көрүнүү, ся болсок, көрүнүү. Демек, показывать — мен китепти көрсөтүп атам, китепти көрсөтүп атам. Ал эми өзүм көрүнүп жатам, өзүм көрүнүп жатам. Показываться, ся болсо, демек, көрүнүп жатам. Мисалы үчүн, я показываю — мен көрсөтүп жатам. Я показываюсь — мен көрүнүп жатам. Ты показываешь — сен көрсөтүп жатасың. Ты показываешься — сен көрүнүп жатасың. Он показывает, он, она, оно показывает — ал көрсөтүп жатат. Он, она, оно показывается — ал көрүнүп жатат. Мы показываем — биз көрсөтүп жатабыз. Мы показываемся — биз көрүнүп жатабыз. Вы показываете — силер көрсөтүп жатасыңар. Вы показываетесь — силер көрүнүп жатасыңар. Они показывают — алар көрсөтүп жатышат. Они показываются — алар көрүнүп жатышат. Мисалы үчүн, я показываю сына доктору — мен баламды дарыгерге көрсөтүп жатам. И сам тоже показываюсь, и сам тоже показываюсь — өзүм дагы көрүнүп жатам. Показываю — көрсөтүп жатам, показываюсь десек, көрүнүп жатам өзүм дагы. Ты показываешь паспорт — сен өзүң паспортуңду көрсөтүп жатасың. Ты показываешься людям — сен элдерге көрүнүп жатасың, сен элдерге көрүнүп жатасың. Показываешь — көрсөтүп жатасың, показываешься — көрүнүп жатасың. Он, она, оно. Он показывает свой талант — ал өзүнүн талантын көрсөтүп жатат. Он показывается, ал эми ся дей турган болсок, он показывается доктору — ал дарыгерге көрүнүп жатат. Мы показываем себя — биз өзүбүздү көрсөтүп жатабыз. Мы показываемся — биз көрүнүп жатабыз болот. Мы показываемся — биз көрүнүп жатабыз. Мисалы үчүн, андан кийинки этишти алабыз. Закрываться дейт. Закрываться. Я закрываю, я закрываю. Демек, я дегенде ю коебуз. Я закрываю — мен жабып жатам. Я закрываюсь — мен жабылып жатам. Ты закрываешь — сен жабып жатасың. Ты закрываешься — сен жабылып жатасың. Он, она, оно закрывает — ал жабып жатат. Он, она, оно закрывается — ал жабылып жатат. Мы закрываем — биз жаап жатабыз. Мы закрываемся — биз жабылып жатабыз. Вы закрываете — силер жаап жатасыңар. Вы закрываетесь — силер жабылып жатасыңар. Они закрывают — алар жаап жатышат. Они закрываются — алар жабылып жатышат. Мисалы үчүн, он закрывает магазин — ал дүкөндү жаап жатат. А магазин закрывается — ал эми магазин жабылып жатат. Магазин закрывается — магазин жабылып жатат. Мисалы үчүн, мы закрываем кафе — биз кафени жаап жатабыз. Мы закрываемся — ал эми биз жабылып жатабыз. Мы закрываемся. Мисалы үчүн, кээ бир кездерде кафелерге кеч калып барсаңыз же ресторандарга кеч калып бара турган болсоңуз, эмне дешет? Мы закрываемся. Демек, ся десеңиз, биз жабылып жатабыз. Эми мы закрываем дей турган болсо, биз жабып жатабыз деген маани келип чыгат, сөз болот котормосу. Андан кийин, мисалы үчүн, они закрывают — алар жаап жатышат. Они закрывают дома — алар үйлөрдү жаап жатышат. Или они закрывают двери — алар эшиктерди жаап жатышат. А двери закрываются — ал эми эшиктер жабылып жатышат. А двери закрываются — эшиктер жабылып жатышат. Мисалы үчүн, андан кийин открывать дейли. Открывать. Демек, я дегенде ю коебуз, ты дегенде ешь коебуз, он, она, оно ет, мы ем, вы ете, они ют деген мүчөлөрдү коебуз дедик. Я открываю — мен ачып жатам. Я открываюсь — мен ачылып жатам. Ты открываешь, сен ачып жатасың. Ты открываешься, сен ачылып жатасың. Он открывает, ал ачып жатат. Он открывается, ал ачылып жатат. Мы открываем, биз ачып жатабыз. Мы открываемся, биз ачылып жатабыз. Вы открываете, силер ачып жатасыңар. Вы открываетесь, силер ачылып жатасыңар. Они открывают, алар ачып жатышат. Они открываются, алар ачылып жатышат болот. Мисалы үчүн, он открывает магазин, ал магазинди ачып атат, а магазин открывается, ал эми магазин ачылып жатат. Он открывает дверь, ал эшикти ачып жатат, а дверь открывается, ал эми а дверь открывается, ал эми эшик ачылып жатат болот. Мисалы үчүн, мы открываем кафе, биз кафени ачып жатабыз, кафени ачып жатабыз, а кафе открывается, ал эми кафе ачылат. Кафе, мы открываемся, мы открываемся, биз ачылып жатабыз болот. Андан кийин кийинки этишти карап көрөбүз. Мисалы үчүн, начинать дейт. Начинать, 191-бетте. Начинать. Я начинаю десек, мен баштап жатам. Я начинаюсь, мен башталып жатам. Ты начинаешь, сен баштап жатасың. Ты начинаешься, сен башталып жатасың. Он, она, оно начинает, ал баштап жатат. Он начинает, он, она, оно начинается, ал башталып жатат. Мы начинаем, биз баштап жатабыз. Мы начинаемся, биз башталып жатабыз. Вы начинаете, силер баштап жатасыңар. Вы начинаетесь, силер башталып жатасыңар. Они начинают, алар баштап жатышат. Они начинаются, алар башталып жатышат болот. Мисалы үчүн, он начинает работу, ал жумушту баштап жатат. Начинает — баштап жатат, а работа начинается, ал эми жумуш башталып жатат. А работа начинается. Мисалы үчүн, мы начинаем разговор, биз разговорду баштап жатабыз, сүйлөшүүнү баштап жатабыз. А разговор начинается, разговор башталып жатат. Или мы начинаем урок, биз сабакты баштап атабыз, а урок начинается, сабак башталып жатат. Начинается десек, демек, башталып, өзү башталып аткан болсо, демек, эмне дейт экенбиз? Ся ны кошобуз. Мисалы үчүн, они начинают, алар баштап жатышат. Они начинаются, алар башталып жатышат болот. Ал они начинаются, алар башталып жатышат. Жакшы, мисалы үчүн, бул жерде адамдар чогулуп жатышат дейт. Мисалдар бар экен. Бул жерде адамдар чогулуп жатышат. Мисалы үчүн, здесь люди собираются дейбиз. Люди собираются. Люди собираются десек, собираются десек, бул жерде адамдар чогулуп жатышат, өздөрү чогулуп. Ся кошсок, өздөрү чогулуп жатат. Эми люди собирают десек, люди собирают десек, анда элдер чогултуп жатышат болот. Элдер чогултуп жатышат. А люди собираются — элдер чогулуп жатышат, а люди собирают — адамдар чогултуп жатышат, адамдар бир нерсени чогултуп жатышат. Мисалы үчүн, люди собирают деньги, адамдар акча чогултуп жатышат. Люди собирают деньги, адамдар акча чогултуп жатышат. Люди собираются, адамдар чогулуп жатышат болот, ся десек. Эшик жабылып жатат дейт. Мисалы үчүн, дверь закрывается. Дверь закрывается. Ся десек, демек, закрывается — жабылып жатат, а закрывает — жабып жатат болот. Андан кийин, мисалы, бүт баары өзгөрүп жатат. Бүт баары өзгөрүп жатат. Все изменяется. Все изменяется. Изменяется десек, баары өзгөрүп жатат. Ся — өзү өзгөрүп жатат. Эми изменяет десек, өзгөртүп жатат болуп калат да, өзгөртүп жатат. Ал акыркы күндөрү көрүнбөй жатат дейт. Он в последние дни не показывается, көрүнбөй жатат, өзү көрүнбөй жатат. Не показывается, ся кошсок, демек, көрүнбөй жатат. Он в последние дни не показывается десек, демек, ал акыркы күндөрү көрүнбөй жатат. Он в последние дни не показывает, ал акыркы күндөрү көрсөтпөй жатат болот да. Он в последние дни не показывает, көрсөтпөй жатат болуп калат. Не показывает — көрсөтпөй жатат, а не показывается — көрүнбөй жатат болуп калат. Андан кийин, мисалы үчүн, волноваться дейт. Волноваться, волноваться. Я волнуюсь. Я, мисалы үчүн, волновать, волновать десек, толкундандыруу. Волновать — кимдир бирөөнү толкундандыруу, а волноваться дей турган болсок, толкундануу. Волноваться — толкундануу. Я волнуюсь, я волную — мен толкундатып жатам, бирөөнү толкундатып жатасыз, а я волнуюсь — мен толкунданып жатам, өзүм толкунданып жатам, сыны койсок. Ты волнуешь — сен толкундатып жатасың. Ты волнуешься — а сен толкунданып жатасың. Мисалы үчүн, ты волнуешь дей турган болсок, сен толкундатып жатасың. Ты волнуешь меня — сен мени толкундантып жатасың, толкундатып жатасың. Ты волнуешься — сен толкунданып жатасың, өзүң толкунданып жатасың. Ты волнуешься — сен толкунданып жатасың, өзүң толкунданып жатасың. Андан кийин он волнует меня — ал мени толкундатып жатат. Волнует — толкундатып жатат. Он и сам волнуется, он сам волнуется — ал өзү дагы толкунданып жатат. Он и сам тоже волнуется, өзү дагы толкунданып жатат. Мы волнуем — биз толкундатып жатабыз, бирөөнү толкундатып жатабыз, а мы волнуемся — биз толкунданып жатабыз. Мы волнуемся — биз толкунданып жатабыз. Вы волнуете — силер толкундатып жатасыңар. Вы волнуетесь — силер толкунданып жатасыңар. Они волнуют — алар толкундатып жатышат. Они волнуются — алар толкунданып жатышат. Они волнуются — алар толкунданып жатышат. Мисалы үчүн, андан кийинки этишти алып көрө турган болсок, разрушать, разрушать, разрушать. Я разрушаю — мен бузуп жатам. Я разрушаю — бир нерсени бузуп жатасыз. Я разрушаю, я разрушаюсь — мен талкаланып жатам, мен бузулуп жатам өзүм. Я разрушаю — бир нерсени бузуп жатасыз, а я разрушаюсь — мен өзүм бузулуп жатам же болбосо талкаланып жатам. Ты разрушаешь — сен талкалап жатасың. Ты разрушаешься — а сен өзүң талкаланып жатасың. Ты разрушаешься — сен өзүң талкаланып жатасың. Он разрушает, он, она, оно разрушает — ал талкалап жатат. Он разрушается — ал талкаланып жатат, ал талкаланып жатат. Мы разрушаем — биз талкалап жатабыз. Мы разрушаемся — биз талкаланып жатабыз, өзүбүз талкаланып жатабыз. Вы разрушаете — силер талкалап жатасыңар. Вы разрушаетесь — силер талкаланып жатасыңар. Они разрушают — алар талкалап жатышат. Они разрушаются — алар талкаланып жатышат, алар өздөрү талкаланып жатышат. Они разрушаются — алар талкаланып жатышат. Мисалы үчүн, он разрушает дом — ал үйдү талкалап жатат, а дом разрушается — ал эми үй болсо талкаланып жатат. А дом разрушается — үй талкаланып жатат. Мы разрушаем здание — биз зданияны, биз имаратты талкалап жатабыз, а здание разрушается — ал эми имарат талкаланып жатат, имарат талкаланып жатат. Они разрушают дома — алар үйлөрдү талкалап жатышат, а дома. Разрушаются, ал эми үйлөр талкаланып жатат. А дома разрушаются, үйлөр талкаланып жатат болот. Андан кийин, мисалы үчүн, торопить десек, торопить — шаштыруу, бирөөнү шашылдырабыз, бирөөнү шаштырабыз. А торопиться десек, өзүбүз шашабыз. Торопиться — өзүбүз шашабыз. Мисалы үчүн, я тороплю — мен шаштырып жатам. Я тороплюсь — мен шашып жатам. Я тороплюсь — мен шашып жатам. Я тороплю тебя — мен сени шаштырып жатам. Я тороплюсь сам — мен өзүм шашып жатам, мен өзүм шашып жатам. Ты торопишь — сен шашып, шаштырып жатасың. Ты торопишься — сен шашылып жатасың. Ты торопишься — сен шашылып жатасың. Ты торопишь меня — сен мени шаштырып жатасың. И сам тоже торопишься — өзүң дагы шашылып жатасың. Демек, ся ны кошсок, шашылып жатасың, ся жок болсо, шаштырып жатасың, шаштырып жатасың. Он, она, оно торопит. Он, она, оно торопит — ал шаштырып жатат. Он, она, оно торопится — ал шашылып жатат. Он торопит нас — ал бизди шаштырып жатат. И сам тоже торопится — өзү дагы шашылып жатат. Мы торопим — биз шаштырып жатабыз. Мы торопимся — биз шашып жатабыз. Мы торопим вас — биз силерди шаштырып жатабыз. Мы торопимся — биз шашып жатабыз, өзүбүз дагы шашып жатабыз. Вы торопите — силер шаштырып жатасыңар. Вы торопитесь — силер шашып жатасыңар. Вы торопите нас — силер бизди шаштырып жатасыңар. И сами тоже торопитесь — өзүңүздөр дагы шашып жатасыздар. Они торопят. Они торопят — алар шаштырып жатышат. Они торопятся — алар шашып жатышат. Они торопятся — алар шашып жатышат. Они торопятся в магазин — алар магазинге шашып жатышат. Торопятся — шашып жатышат. Они торопят нас на урок — алар бизди сабакка шаштырып жатышат, шаштырып жатышат. Демек, торопятся — шашып жатышат, торопят — шаштырып жатышат. Андан кийинки китептин бетине ачабыз. Обманывать. Мисалы үчүн, обманывать. Он обманывает. Я обманывать десек, обманывать — алдоо. Обманывать — алдоо, бирөөнү алдоо. А обманываться — алдануу, өзү алдануу. Обманываться — алдануу. Я обманываю — мен алдап жатам. Я обманываюсь — мен алданып жатам. Ты обманываешь — сен алдап жатасың. Ты обманываешься — сен алданып жатасың. Ты обманываешь меня — сен мени алдап жатасың. Ты обманываешь меня — сен мени алдап жатасың. Ты обманываешься мне — сен мага алданып жатасың. Демек, жакшылап көңүл буруңуздар. Обманываешь — алдап жатасың, обманываешься — алданып жатасың, алданып жатасың. Ты обманываешься мне — сен мага алданып жатасың. Ты обманываешь меня — сен мени алдап жатасың. Андан кийин он, она, оно обманывает — ал алдап жатат. Он, она, оно обманывается — ал алданып жатат. Мисалы үчүн, он обманывает тебя — ал сени алдап жатат. И сам тоже обманывается — өзү дагы алданып жатат, алданып жатат. Алдап жатат жана алданып дагы жатат. Мы обманываем вас — биз силерди алдап жатабыз. Мы обманываемся — биз алданып жатабыз. Мы обманываем — Алдап жатабыз. Мы обманываемся, биз алданып жатабыз. Вы обманываете, силер алдап жатасыңар. Вы обманываетесь, силер алданып жатасыңар. Вы обманываете нас, силер бизди алдап жатасыңар. Вы обманываетесь им, силер аларга алданып жатасыңар. Они обманывают, алар алдап жатышат. Они обманываются, алар алданып жатышат. Они обманывают меня, алар мени алдап жатышат. Они обманываются мне, алар мага алданып жатышат. Алар мага алданып жатышат болот. Андан кийин, урматтуу достор, мисалы үчүн, учить дейли. Учить дей турган болсок, я учить десек, окутуу, бирөөнү окутуу. Эми учиться десек, өзү окуу. Учить — окутуу, учиться — өзү окуу. Я учу — мен окутуп жатам. Я учусь — мен окуп жатам. Я учусь — мен окуп жатам. Я учу тебя — мен сени окутуп жатам. Я учу тебя — мен сени окутуп жатам. Я учусь у тебя — мен сенден окуп жатам. Я учу тебя — мен сени окутуп жатам. Я учусь у тебя — мен сенден окуп жатам, сенин алдыңда окуп жатам. Ты учишь — сен окутуп жатасың. Ты учишь — сен окутуп жатасың. Ты учишься — сен окуп жатасың. Ты учишь — сен окутуп жатасың. Ты учишься — сен окуп жатасың. Ты учишь меня — сен мени окутуп жатасың. Ты учишься — сен окуп жатасың. Ты учишься у меня — сен менде окуп жатасың. Ты учишься у меня. Он учит — ал окутуп жатат. Он учится — ал окуп жатат. Он учит нас — ал бизди окутуп жатат. И сам тоже учится — өзү дагы окуп жатат. Өзү дагы окуп жатат. Мы учим вас — биз силерди окутуп жатабыз. Мы учим — окутуп жатабыз. Мы учимся — биз окуп жатабыз. Мы учим вас — биз силерди окутуп жатабыз. И сами тоже учимся — өзүбүз дагы окуп жатабыз. Вы учите нас — силер бизди окутуп жатасыңар. И сами тоже учитесь — өзүңөр дагы окуп жатасыңар. Они учат нас — алар бизди окутуп жатышат. Они учатся — алар окуп жатышат. Ся болсо, демек, алар өздөрү окуп жатышат болот. Они учатся — алар өздөрү окутуп жатышат. Мисалы үчүн, тренировать деген сөздү алабыз. Тренировать деген этиш. Тренировать дей турган болсок, машыктыруу, бирөөнү машыктыруу. Ал эми тренироваться дей турган болсок, машыгуу. Тренироваться — өзү машыгуу. Тренирую — машыктырып жатам. Я тренирую — мен машыктырып жатам. Я тренируюсь — мен машыгып жатам. Я тренирую твоего сына — мен сенин балаңды машыктырып жатам. И сам тренируюсь — өзүм дагы машыгып жатам. Тренирую — машыктырып жатам, а тренируюсь — машыгып жатам. Ты тренируешь — сен машыктырып жатасың. И сам тренируешься — өзүң дагы машыгып жатасың. Мисалы үчүн, ты тренируешь моего сына — сен менин баламды машыктырып жатасың. И сам тоже тренируешься — өзүң дагы машыгып жатасың. Өзүң дагы машыгып жатасың. Он тренирует — ал машыктырып жатат. Он тренируется — ал машыгып жатат. Он тренирует нас — ал бизди машыктырып жатат. И сам тоже тренируется — өзү дагы машыгып жатат. Мы тренируем — биз машыктырып жатабыз. Мы тренируемся — биз машыгып жатабыз. Мы тренируем вас — биз силерди машыктырып жатабыз. Мы тренируемся — биз машыгып жатабыз. Вы тренируете — силер машыктырып жатасыңар. Вы тренируетесь — силер машыгып жатасыңар. Они тренируют, алар машыктырып жатышат. Они тренируются, алар машыгып жатышат болот. Алар машыгып жатышат болот. Урматтуу достор, кийинки сабактарыбыздан жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар. До свидания, до встречи.